10 гигабайт интернетті білеке қанты алса болот. О деньги электрондук капчығынын пилоттук онлайн идентификация долбоорына катыш. 10 гигабайт интернет трафик, переходи на О, сенин нөлің жена, сенин супер нөлің тарифтік линейкаларынын О деньги электрондук капчығынын идентификациясы жок абоненттеріне көрсетілет. Эмне кылуу керек? App Store-дон же Google Play-ден мой О тіркемесін жүктөп алыңыз. О деньги бөлүмүн тандаңыз. Эгер сиздин электрондук капчыгыңыз идентификацияланбаган болсо, башкы экранда идентификациядан өтүү сунушун көрөсүз. Маалыматтарды толтуруңуз. Фамилиясы, аты, атасынын аты, паспорт номери, ИНН, паспортту эки тарабынан тең сүрөткө тартыңыз. Паспорт менен селфи-видео жасаңыз. Жашаган дарегиңизди көрсөтүңүз. Каттоо боюнча жашаган дарегиңиз. Байланышта турган кишинин email дареги же телефон номери. Жашыруун сөз. Өтүнмөнү SMS-код менен тастыктаңыз. Даяр. Көрсөтүлгөн маалыматтар ийгиликтүү текшерилгенден кийин, бир күндүн ичинде сиз 10 гигабайт интернетти белеке аласыз. Ар дайым сиздер менен О мобилдик оператору.